Уламадан уласак, улуулардан сурасак, илгери өткөн заманда Аргыш уруу эл болгон, конушу токой жер болгон, токтоосуз кылым алмашып, тоо курап көл болгон, көл кубулуп чөл болгон. Бир кезде көчмөн кыргыздын көрбөгөн күнү көр болгон. Анда казаны калбай чагылган, кандары суудай агылган, курганбай бойкат катындын курсагы бүтүн жарылган. Төрөлөт Манас деп угуп, тинтишип жоолор айылдан, аңдышып бирден үй сайын алмадай башы чабылган. Таалайга Манас жаралуу, ошондо тарыхың кайра жаңырган. Курттар жеп желе көгөндү.